Алдыда күн сууктап, коомчулукту түйшүккө салган көйгөйлөр башталат. Жарыктын өтүшү булганган аба, айрым жерлерде жетишпеген жылуулук жыл сайын калктын калың катмарына маселе жаратып келгени маалым деген Кыргызстандагы туруктуу энергияны каржылоо программасынын менеджери элди кышта эрте даярданууга чакырып коңгуроо какты. Азырдан даярданышыбыз керек. Кыштын камын көрүп, жылуулоо керектүү болсо үйлөрдү жылуулайлы. Эгерде колубуздан келип мүмкүнчүлүгүбүз болсо, жаңа күндүн нурларынан энергия алган баягы солнечный станцияларды коюш керек. Тепловой насос деген технологиялар бар. Эгерде билими, информациясы жетишпей атса, биздин инженерлерге кайрылып, ошол жакшы технический консультация алса болот. Андан тышкары эгерде финанс жетпей атса, ошол компаньон банкы аркылуу кайрылып, Кирсев программасынан жеңилдетилген насыяны алса болот. Жыйындын жүрүшүндө активисттер жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнө эко-адистер тарабынан жашыл экономиканы өлкө аймагына жайылтуу жолдору талкууланып, кантип сарамжалдуу энергетиканы колдонсо болору айтылды. Жыйыныбыздын максаты бул ошо сарамжалдуу энергетика, энергоэффективность, энергетиканы өнүмдөө жөнүндө семинар өткөрүп жатабыз. Бизде 3-4 ири адистер сүйлөп айтып беришти, презентацияларын кылышты, журналисттер кызыктуу суроолорду беришти. Ошондой эле экинчи максаты биз конкурс жарыялаганбыз журналисттин арасында. Кыргызстандын 2050 жылга чейин ошо углеродный нейтральность деп коет, ошону кантип биз кыскартышыбыз керек деген ошондой конкурс бар да. Анын конкурстун алкагында журналисттер макала жазып беришет. Биз ошол макалаларды сынап, анан ошолдай жарыялайбыз. Журналист Эльвира Султанмурат кызы иш-чарага чакырылган медиа өкүлдөрүнүн бири. Ал буга чейин Кыргызстандын экологиясындагы бир нече көйгөйлөрдү чагылдырып, коомчулукка жеткирип келген. Эко-адистердин кеп кеңеши дагы маалыматтарды жетик түшүнүүгө жардам берерин айтты. Менин атым Эльвира Султанмурат кызы, мен медиа хабта журналист болуп иштейм. Юнисон уюштурган тренингке чакыруу менен келдим. Себеби мен өзүм экология темасыны буга чейин бир аз чагылдырып келгем. Мындан ары ушул багытта дагы көбүрөөк чагылып турайын деп ушундай оюм бар. Себеби Кыргызстанда дагы экология маселеси абдан орчундуу турат. Кыргызстандын климаты боюнча кеңири түшүндүрмө берди. Мисалы, буга чейин күн ысып атат деп билчүбүз, бирок ал бизге тагыраак илимий негизде түшүндүрүп берди. Көрсө, келечекте Кыргызстанда күнүн температурасы ар кайсы облустарда ар кандай темпте ысыйт экен. Андан сырткары дагы бизди алдыда кургакчылык күтөт экен. Айрыкча ошол кургакчылык Баткен, Жалал Абадтан чүйдө болот экен. Ошондуктан эгерде биз ошол сууну үнөмдүү пайдаланбасак, келечекте ушундай кургак климатта мисалы үчүн ошол эле картошканы же болбосо мөмө жемиштерди туура өстүрүүнүн жолдорун таппасак, анда биз аябай эле кыйналып калат экенбиз. Ошон үчүн алдыда журналисттер дагы, коомчулук дагы жалпы жапа тырмак аракет кылышыбыз керек экен, ошон үчүн